Адам болгондо да жаш өспүрүмдөр өз жанын кыйганга көптөгөн факторлор себеп болушу мүмкүн. Ал эми аларды ушул жолдон кайтарууда ата-эне, мугалимдердин, анан калса башка тийиштүү кызматтардын жасаган аракеттери башкы орунда турат. Бүгүнкү күндө 6 ай аралыгында 4 суицид катталган Базаркоргон районунда бул багытта жумуштар күчөтүлдү. Ага байланыштуу атайын чукул жыйын да өткөрүлдү. Бизде ошол катталган суицидтердин ар бирөөсүн баягынтип иликтеп, жашоо шартын аныктап, кайсы мектепте ата энеси ким менен жашайт бүт аныктайбыз да. Ошондо негизинен мигранттын балдары болуп калып атат. Же ата энеси жетиштүү деңгээлде көңүл бурбай калып атат, же өтө катуу көңүл буруп контролго алып койгон учурларда дагы бала ушундай шакка барып атат да. Ушул эле жыйында жаштардын катыштыгы менен жүз берип жаткан жагымсыз окуялардын алдын алууда тийиштүү кызматтарга талаптар күчөтүлдү. Деген менен бардык милдеттенмелерди мугалимдерге жүктөп салуу туура эмес деген пикирлер да айтылбай койгон жок. Азыр ушундай бир мезгил болуп калды. Только биздин министр айткан, мектептин территориясында болсо директор, мугалимдер жооптуу. Бирок үйлөрүнө кетип түндөсү деле жүрүшөт. Бул вообще ата энеден зависит. Азыр баягы сөз болгон, мугалимдерди келип алсаңыз десе жооп барайлы деп. Бүт күнөөлүү азыр бизде да. Сабак бербейли ушу ата эне менен эле жүрөбүз. Ата энелердин немесин ответственностьун күчөтүш керек да. Чындыгында бүгүн баланы тарбиялоо, аларга билим берүү ата-эне мугалимдерге оңойго турбай келет. Айрыкча 3 айлык эс алуу учурунда мектеп окуучулары үчүн ар кандай кызыктыруучу иримдерди жана баасы асман чапчыбаган лагерлерди уюштуруу зарылдыгы да бар. Балдарга мисалы үчүн спорт деп атабыз, мынакей көркөм чыгармаларды, баягы кружокторду деп атабыз. Бизде негизи эле балдарды аз камсыз болуп атат да. Мына жогоруда мектепте мугалимдер какшап атышат. Мына чынында эле мына лагерлер, элементарный эле лагерлер. Берейин десең акчасы кымбат, шарттар жок. Спорт аянтчалары аз, мисалы үчүн. Ошолорго жибергенден да коркосуң, мисалы, кандай кырсыктар болуп кетет, кандай эмнелер болуп кетет деп. Бир баланы ата эне тарбиялай албай атат. Мурда баягы бош койбой эмгек менен балдарды шыктандырып, ошого акысыз эле эмгек кылдырчуга. Азыр эми жок дегенде баягы кружоктор, конкурстар, баягы кызыктыруучу нерселерди көбөйтүш керек да. Мындан сырткары аталган райондо ВИЧ илдетинин күч алгандыгы да өтүп жаткан жыйында маалым болду. Такталган маалыматтарга ылайык Базаркоргондо ВИЧ илдетине кабылган адамдардын саны 154-тү түзөт. Алардын 16сы жаш балдар. Улкан Кужоева, Буркан Матов, Базаркоргон району.